кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын мурдагы башчысы максатбек ажы токтомушов кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирди мурда маалымдалгандай атайын кызмат тарабынан муфтияттын башкы эсепчисине карата укмкнын кызматкерлерине өзгөчө ири өлчөмдө пара берүү фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат жүргүзүлгөн тергөө иш аракеттеринин натыйжасында токтомушов ажылык сапарга баруучулар тарабынан берилген каражаттарды пайдаланууга байланыштуу каржылык мыйзам бузуулар болгон жана ошондой эле бул кылмышты жасоого катыштыгы бар жөнүндө далилдер алынды анын негизинде 2021 жылдын 10 февралында максатбек ажы токтомушев кылмышка шектүү катары кармалып укмкнын тергөө жайына киргизилди жогорудагы фактылар боюнча тергөө улантылууда анын жыйынтыгы менен бардык кылмыш ишине тиешеси бар адамдарга тиешелүү юридикалык баа берилип ал жөнүндө коомчулукка маалымдалат